Жанагы протоколду уже жарыяладылар, ал уже ачыкка чыкты. Вот анан мен бүгүн ошол протоколду окуп туруп аябай кейидим да. Себеби деген бул протокол стратегический, биздин өкмөттүн катасы, стратегический катасы, аябай чоң ката кетирди да. Бул мина замедленного действия. Биз өзүбүздүн келечегибизге, өзүбүздүн территориалдык бүтүндүгүбүзгө, келечекте өзүбүздүн, значит, коопсуздугубузга, стратегический коопсуздугубузга, өзүбүздүн суверенитетибиздин астыга чоң мина салып алдык да өзүбүз эле. Ошол мина качан? Ошол жанагы транспортный коридор жолу курулгандан кийин эле уже ошол мина уже включенный болуп, счет башталат. Бул жаңы жол деп атат да, жаңы өзүнчө. Анан эми бул жерде карабайсыңарбы, жанагы ошол протокол боюнча мен основной эмелерин эле бул жерде убактыңарды албаш үчүн моундай эме кылып алдым. Биринчиден, ошол протокол боюнча 24-, 27-жылкы карталарды колдонуп, материалдарды колдонуп атат да. Ошол жерде, кстати, ошол жерде самый главный эме бар да. Ошол жерде эң негизги эмеси жанагы анклав. Значит, бул анклав эмес эле, мындай биздин территорияга клин болуп кирип кеткен цельный бир эме болуп атат да, территория болот. Мындайча айтканда, коридору бар болуп атат. А в то же время Мургап биздики болуп атпайбы. Бул 24-. 24-, 24. Ошондуктан Жергетал району, ну, Мургап в частности, биздин эме болуп атат да. Мургап бул аябай чоң район да. Вот анан ошону мен ошол жактарды мындай жалпы системный карабай, ошол карталарды карагандан кийин, мына пограничный точкадан 43-гө чейин, 61-точка чейин, анан кийин 135тен 141-, ушул эле точкалардын арасында биз ошол карта менен колдонолу деген эмени алып атат да. Бул исключительно только Тажикстандын тарабына, кызыкчылыгына болуп аткан иш да. Вот анан бул жерде мындай болуп атат: «Стороны договорились», — дейт, мен мындай цитатасы менен айтам. «Стороны договорились, что до завершения процесса делимитации, демаркации государственной границы в целях беспрепятственного передвижения граждан, проезда транспортных средств и грузов РТ совместно построят», — деп атат. Понимаете, биз еще өзүбүздүн келечегибизге бомбаны жанагы өз колубуз менен куруп берип атпайбыз, жарымын биз куруп берип атабыз. Анан жанагы беспрепятственное передвижение, особенно граждан мейли, анан жанагы проезд транспортных средств и грузов дегенде, ал жерге мындайча айтканда мындай транспортный средства менен груздарды мындай детализировать этиш керек да. Ал жерде народно-хозяйственный только груздар, транспортный средства өтсө болот. А бул жерде биз жанагы контролу жок, беспрепятственный кылып жолду бергенден кийин алар ал жерге каалагандай вооружениясыны, военный груздарыны, тяжелый техникаларын, военный баарын киргизип алат да. А бүгүнкү күндө азыр биз ал жерге киргизе албайт. Себеби деген киргизиш үчүн биздин территориядан өткөнгө разрешение алыш керек. А биз эгер разрешение бербесе, көздөмчү эле кире турган болсо, это как акт агрессии болуп калат. Бул уже международный праволарды бузган болуп калат да. Ошондуктан моундай жерлери бар. Анан жанагы международный практикалар боюнча вообще анклавтарда войска болбош керек да. Ал жерде войска болбош керек. Вот. Чек ара болуш керек бирок. Чек ара болуш керек баардыгы. И милиция болуш керек. Башка мамлекеттин войскасы ал жерде болбош керек да. Вот особенно моундай вечный дружба деген неме болсо, ал жерге кирген атырап эле бүт баардык Кыргызстан болуп турса, ал жерге кирген войскалар, значит, бизге каршы болуп турат да. Ошондуктан ошондой. Анан мындай айтылып атат: «Статус дороги определится отдельным межгосударственным соглашением», — дейт. Бул деле чоң суроо болуп атат да. Мындан тышкары бул жерде мындай болуп атат. Вот жанагы терминдерди дагы мындай, ар бир терминде подводный эмелер бар да, таштар бар, жанагы бомбалар бар. Мынаны айткан: «Стороны пришли к согласованию данной дороги», — дейт, к согласию строительства данной дороги. Срок до 1 июля, дейт, июня 21-го года. Полевые обследования данного участка на землях, дейт, мына, фактического использования Баткенского района, дейт. Терминдерди карабайсыңбы? Фактического использования Баткенского района. Фактическое использование Баткенского района менен, например, по территории, принадлежащей Кыргызской Республике деген деп жазыш керек эле бул жерде. А болсо жазып атат: на земле фактического использования. То есть бул жерде бүгүнкү күндө колдонуп турат, бирок бул жер спорный дегендей мааниде жазылып калып атат. Понимаете? Значит, бул биз бул протокол менен. Мындайча айтканда, дагы бир буларга жол ачып берип атабыз да. Ушул жерлерди дагы, жол өткөн жердин атараптарын баарын спорный деп айтканга документальный повод берип Протокол атабыз. канчалык деңгээлде мыйзамдуу күчүнө кирет? Эми бүгүнкү күндө бул баягы Эки тарап кол протокол койгондон деген кийин күчүнө киреби же дагы? Бул деген ратификация дагы болуш керек да, буга окшогон нерселер. Бул деген бул предварительный жанагы эмес эле, предварительный. Алдын ала сүйлөшүүлөр. Алдын ала сүйлөшүүлөр. Мындан Өзгөртсө болот экен. Да, любое время баш тартса Өзгөртсө болот. болот. Ошондуктан мен бүгүнкү күндө билбейм, бул сөздөрүбүз последствиясы кандай болот, бирок мен айтып атам, мен муну айтпай тура албаймын да, муну айтыш керек. Мен как эксперт катары, как жаран катары, как патриот катары, мына өзүбүздүн бийликтин, собственно говоря, мындай доброжелательный, жакшы эле отношение кылып, ушул бийлик иштесин, ушуга зыян келбесин деген эле максатта айтып атам да. Ушул кийин келип ушул зыяны тиет, залалы тиет ушул. Ошонун баары да. Ошондуктан азыр биз ошондой чоң бомба болуп турат да. Анан дагы берде айтып атат: «Только после строительства данной дороги, — дейт, — приступить к описанию линий границ на участке Ворух», — дейт. Ага чейин, 17- эмеге чейин, жанагы Максаттан тартып бияка эмеге чейин, Чаркога чейин, биздин Аксай туда-сюда эмелердин баарын эме кыла бергиле деп атат, жанагы 27-жылдардагы эмеси менен, анан 89-жылдагы эмелер менен да. Ошондуктан бул жерде чоң бомбалар турат да. Вот здесь вот, бул жерде мындай да: биринчиден, бир биз жана мен айтып кеттим, жанагы жол өтөт го, жол өтөт, өзүбүз куруп берип атабыз, аны полностью эменин эмесиге беребиз. Анан ал жерге биз вообще киргенге укугубуз жок, аны биздикилер киргизбейт вообще ошол эмегечи. Жанагы коридор, бул основной территориясы менен Варухту эме кылып турган жол да. Булар полностью Тажикстан контроль кылат. Вот анан ошол жерлерде жанагы мен эмесин айтпадымбы, по фактически используемым землям Баткенского района дегенди. Биз ошол жерлерди, ошол жолдун атараптагы жерлерди, ошол жол турган жерди баардыгын спорный дегенге биз жол берип коюп атабыз. Ошол жол кимдики эле жер? Жол салабыз деген, азыр жаңы жол салабыз. Азыр жеринде, азыр бесспорный биздин территорияда. Бизде, э? Бирок ошентип жазыш керек да, что жанагы эмени, жолду салганда «по территории, принадлежащей Кыргызской Республике» деп жазыш керек бул жерде, а не там «по фактическому использованию» деп. Ошондуктан мына жерде юридический мынау бомба да бул жерде юридический. Кийин биз ушуну колдонот. Ооба, андан тышкары биз ушул эме менен мындай да: биз ал жерде, мисалы, 27, 24, 27-жылдагы эмени колдоно турган болсок, биз, алар бизден «давай коридор берсе», биз айтып атабыз: «Анда Мургапты бизге бергиле, Жергеталды бизге Деш бергиле» керек, э? Деш керек да. Ошондуктан булар айтып атат: «Жок, биз коридор требовать эткен жокпуз, биз жөн эле силерден эмени Жол. жол эле, транспортный коридор Өзүңүздөр берип койгула деп атабыз, силердин эле эмеңерден боюнча, колдонуп турган жериңердин немесинен», — деп туруп. Ошондуктан бизди Мургапты кайтарып бер деген укуктан бизди ажыратып атат бул жерде, понимаете? Ушул жол менен кийин биз ушул картаны колдонгондон кийин «давай Мургапты дагы бизге кайтарып бергиле» деп айта албай калабыз. Ошол жагы болуп атат. Андан тышкары жанагы ушул жол Баткендин жарым, Баткен районунун жарымына, Лейлек районунун толугу, Сүлүктүү шаарынын толугу, мындайча айтканда, Баткен облусунун жарымы уже биз анклав болуп калабыз. Жаңы жол курулса. Жаңы жол курула турган болсо. Анан кийин ал жерди полностью, ал жерге биз, мисалы, мына головной, биздин бесспорный, биздин жерибизде турган эмени биздики деп талашкандан кийин 270 метр дагы, мен губернатор болуп турганда талашсыз жерлер бар. Ошол жерди войска киргизип талашып аткандан кийин, муну биз берип койгондон кийин жөн эле тосуп алат. Тосуп алышы мүмкүн. Вот. Тосуп алгандан кийин, анан кийин ал жагыны акырындап кыса баштайт, акырындап кыса баштайт. Кысканда анан кийин Лейлек эменин немелери өздөрү эле кача баштайт ал жерден. Ошондой напряженка болгондон кийин анан айтат: «Давайте эми 24-, 27-жылкы картага келейик дагы, Мургапты ушул территорияга, Баткен жарымыга алмаштыралы». Анан ошондо анан кийин өзүбүздүн жерди кайра өзүбүздүн жерге алмаштырганга туура келип калат, понимаете? Ушундай чоң бомба бар да. Бул деген, чынын айтканда, бул жерде эме боло турган болсок, мынандай последствиясы мындай да. Вот бул биринчиден, мина замедленного действия, бул жарылат. Экинчиден, Именно территориалдык бүтүндүккө, суверенитетке, анан кийин узак мөөнөттөгү биздин коопсуздугубузга астынан мина салып атат. Анан тышкары, бул эмени эгер эме болбой турган, кийин барып туруп действительно чоң согушка айланып кетиши мүмкүн да ошондой. Кудай сактасын. Эки жакта дагы ошондой. Султанбай аке.